Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Урматтуу төрага, урматтуу премьер министр, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, урматтуу коллегалар! Мен бул жака чыгып сүйлөшүмдүн себеби, биринчиден, мен рахмат айтыш болуш керек. Биздин фракциянын лидерин атайын убагын сурап алдым. Себеп дегенде, урматтуу премьер министр, мен сиздин отчетуңузду көргөндө, маданият жөнүндө 49-баракта көрүнүп турат, болгону алты сап гана сөз жазылыптыр. Алты сап бир багытка, маданият багытында. Ошо менен катар мен бир нерсе айткым келет. Мына, Англиянын алтын доору деп аталган убакта королева Елизавета Биринчинин эң биринчи анын эмгеги деп ошол жылдары, ошол убакта Шекспир, Марлоу же Бекон чыккан деп айтышат да тарыхта. Биз деле тарыхта калбайбыз өзү негизи. Тарыхта калса калат элек го. Мына, беш алты президент болду, 25-30 премьер министр болду, 2000, 3000ге жакын депутат болду. Ушул убакта кимиси канчалык тарыхта калып атат? Биз эмне үчүн башка жака барганда, эгер ошондо ошолор барктуу болсо, анда ошолорду ээрчитип барбайлыбы? Эмне үчүн биз анда маданияттын, инсандардын этегине жабышып жүрөбүз? Эмне үчүн биз башка жака, биз ошолор менен мактанабыз, ошолор менен сыймыктанабыз? Ойлонуп көрөлү. Биз өзүнчө мамлекет дейбиз. Мына, чындыгын айталычы, кечээ күнү Баткенге бир 60 сакалчан келди эле. Эмне болду? Лейлек анклавда калганы туру. 23 жылдан бери мага айтып жатышат билген кишилер, 18 километр өтүүчү жерибиз кыскарып отуруп, 2,5 километр болуп калыптыр. Эртең ал жерди тажиктер тосуп койсо, эмне болду? Лейлек эли менен кошо айтышалыбы? Эмне болуп атабыз? Эртең башка жаныбыздагы кошуналар жөн эле сельсоветине эле жиберип койсо, мүмкүн, Кыргызстан жок болуп кетиши мүмкүн. А Кыргызстанды кыргыз кылып сактай турган эң биринчи өзөгү — жери жана тили жана маданияты да. Урматтуу коллегалар, урматтуу өкмөт, анан ошол жерге алты сап жазып, аны кыскартып бердим мен, эки сап эле кылса болот экен. Ошондо эки сап жазып отурасыңарбы маданият боюнча? Эртең мына биз кетебиз баарыбыз, парламент, жаңы депутаттар келет. Ошондо кимдин аты калат? Бүгүнкү күндөгү кимдин атын аталабыз? Чыңгыз Айтматовдой, Төлөгөн Касымбековдой, Мукай Эребаевдей, Таттуу Турсунбаевдай, Төлөмүш Океевдей, Болот Шамшиевдей кимдин атын атайбыз? Бүгүнкү күндүн 25 жыл биз эркиндикте жашаганда кимди чыгара алдык? Кайсы маданияттын атын аталабыз биз, кайсы инсандын атын? Мына, ушу биз бийликте турганда, биз парламентте, өкмөттө жүргөндө, биз ушундай жаштарды өстүрдүк эл аралык маанидеги деп кимдин? Менин оюмча, эч кимдин атын атай албайбыз. Биз 25 жылдан бери үч гана нерсени абдан жакшы аткарып келе жатабыз. Бул президентти шайлоо, премьер министрди шайлоо жана парламентти шайлоо. Руханий багытта эмне кыла алдык? Эмне жумуштар болду? Чыңгыз Айтматов менен Алыкул Осмоновдун мекенинде бир жазуучубуз жок бүгүнкү күндө ооз кала турган, бир акыныбыз жок, бир театр жылдызы жок. Муратбек Рыскуловдун мекенинде карап көрсөңүз акыбалын. Ушул жазуучуларды өстүрүш болгону эле, ошол жазуучуларга бир 15 миллион, 20 миллион карап коюш керек го. Болгону 38 миллионду, 18 миллион долларга ТЭЦтин мунарасын талкалады. Мындан кийин ошондой жумуш болсо, бизге эле айткылачы, маданиятчыларга. Ошондой 18 миллиондук жумушту биз эле барып күрөк, лом менен иштеп берели. Мындан кийин ошол акчаны маданиятка эле которуп койгулачы. Анан 11-20 миллионду жазуучуларга, киночуларга, театрга же опера балетке котороюн десе, сиздин өкмөт башчыларыңыз чыгат, өкмөттөр чыгат: «Жок, муну кыла албайбыз, бул жерде мындай экономика». Эмне болгон экономика? Эгер биз 1%тен 1,5% ашырбай келе жатсак, ушул дагы экономикабы? Бул кандай болот маданият деген? Эгер силер өзүңөрдүн отчетуңарда болгону алты сап менен ушул маданиятка көңүл буруп келе жатсаңар, кандай болот биздин анда жашоо, кандай болот келечек, кандай болот? Эмне деп айтабыз, эмне менен барабыз биз? Мен сизге бир мисал айтып коеюн. Мына, Айтыш фондун көтөрүп жүргөндө. Мына биздин кошуналар казактар, алар бир топ байлыгы бар, бир топ мыкты экономикасы алдыга кеткен. Ошонун бир акыны менен Элмирбек Иманалиев айтышып атканда, анан акыны мынтип айтып атат: «Жерибизден атып чыгып мунайыбыз, берип жатыр бизге да кудайыбыз», — деп ырдаса, Элмирбек Иманалиев төрт сап менен жооп кайтарды: «Талааны берген казакка мунайга жакын болсун деп, тоону берген кыргызга кудайга жакын болсун деп, талааны берген казакка темирге жакын болсун деп, тоону берген кыргызга теңирге жакын болсун» деп. Ушул төрт сап үчүн эле эстелик койсо болот ошол кишигечи, ушул төрт сап үчүн эле. Анткени эң биринчи элдин деми керек, элдин руху керек, элдин духу керек. Духу болбосо, Александр Македонский азгантай гана аскери менен дүйнөнүн жарымын басып алмак эмес. Канчалаган империянын талкан ташын чыгарып, Ферганага чейин кирип келген духу болгон үчүн. А биз эмне кылып атабыз? Элдин духун көтөрө турган, рухун көтөрө турган руханий инсандардын бирөөнүн атын ата албай, баардыгын акчаны аяп, керек болсо азгантай отчетубузда дагы ошону көрсөтө албай келип атсак, бул кандай мамлекет, өнүгүш болот? Каяка барабыз анда? Анда жанагы президенттер канча жолу болгон, анда жанагы парламент 2000, 3000 киши, анда өкмөт башчылары 30 жолу болгон, эмнеге кереги бар негизи, эгер биз мамлекеттин өзөгү болгон тилибизге, маданиятыбызга көңүл бура албасак, руханий инсандарга көңүл бура албасак, алардын чекесин сыла албасак, аларга жакшы сөз айта албасак, аларга бир өбөк жөлөк болуп бербесек, анда бул кандай мамлекет? Анан отчет жазганда жетимдердей кылып туруп, монтип алты сап жазып берсек. Мына бул жерде отурат, бул жерде министрлерди карасаңыз, бул жерде да маданият министри жетимдей отуруш керек. Маданият министрин дайыма жетимдей кылып, силер бүт министерствону алып бүтүп, таможняны, финансаны, МВДны, баардыгын майруу, паракорлуу министрлердин баарын алып бүтүп, анан аягында маданият министрин жетимдей, итке сөөк ыргыткандай кылып туруп ыргытып коесуңар. Жагатпы? Өсөм деген мамлекет маданияттан баштайт. Өсөм деген маданият руханий инсандардан баштайт. Өсөм деген мамлекет асыл сөздү, бийик ойду ойлойт эң биринчи. Ошондо мамлекет өсөт, ошондо мамлекет күчүнө кирет. Ошондо андай жерде уурулук болбойт. Андай жерде өкмөттүн арасында болуп туруп, зам министр болуп туруп, коррупцияга барбайт андай мамлекет. Мына сиздин өкмөтүндө баргандай болуп. Мүмкүн, биз ошону түшүнбөгөндүктөн ошол коррупциялар болуп атыр. Ошону түшүнбөгөндүктөн биз эки эсе, үч эсе кымбат, уялбай элдин атынан карыз алып туруп жолдорду салып атабыз. Ошону биздин урпактар төлөйт. Дагы бир жолу айтам: эгерде биз маданиятты өстүрбөсөк, эгерде биз тилге көңүл бөлбөсөк, эгерде биз келечекти ойлобой турган болсок, андай мамлекеттин келечеги жок. Урматтуу премьер министр мырза, мен сизге абдан суранам, маданиятка көңүл болуңуз. Болбосо биз келишкис оппозицияга айланам мен сизге. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, урматтуу премьер министр! Азыр эми бүгүн 18 жылкы отчетуңузду кабыл алып атабыз. Анан келечек боюнча дагы бир суроо берейин дедим эле. Административдик аймактык түзүмдөр боюнча кандай маселелер карап атасыз? Келечекке кандай болот ушул реформа боюнча? Рахмат, Алтынбек Курдубаевич. Бул боюнча азыр бизде чоң комиссия иштеп атат, жогорку Кубат Айчиевич башында турган. Анан сентябрь айында азыр баардык ошо көз караштарды топтогонго мөөнөтү берилген. Бул эми комиссия өзү президентибиздин буйругу менен түзүлүп, ал жерге сиздерден да кирип, ар бир фракциядан бирден депутат, жарандык коомдон, жергиликтүү калктан кирип иштей башташты. Ошондон кийин бирок эми административдик территориялык реформага сөзсүз барышыбыз керек, ну тездетишибиз керек деген ойдомун мен. Кечээ Анан мөөнөттөрүн койду. Эми мөөнөттөрүнө кандай мүчүлүштүктөр болот, кыйынчылыктар болот, аны сиздер менен кеңешебиз да. Кечээ комитетте Зулушев бир маселени көтөрдү да: Кыргыз Республикасынын администрациялык аймактык түзүлүшүнүн маселесин чечет дейт только Жогорку Кеңеш. Ушул боюнча бир карап коюшуңуз керек да. Эртеге буну Жогорку Кеңеш полномочия боюнча. Ооба. Анан ушул жерде акимдердин, губернаторлордун. тагдыры боюнча кечээ сөз болду эле. Кандай ойго келдиңиз? Кечээ эртеңкиге чечип келем дедиңиз эле, бир жыйынтык менен келем дедиңиз эле. Кандай жооп Алтынбек алабыз? Турдубаевич, ойлонуп атабыз. Эми жанагы сентябрга чейин жанагыдай мен да жумушчу топтун, комиссиянын алкагында активдүү иштейин деп атам, ошого жараша. Бирок менин оюм боюнча бир звено жанагыдай артыкча. Аны эми чогулуп чечели. Бул губернаторлор бүгүн ачык экени түшүнүктүү эле болуп турат. Акимдерди анан акырын укрупнение га барсак болот. Губернаторлордун бүгүнкү күндө ашыкча. Президент сүйлөп атса жыйында, губернаторлоруңуз уктап атат. Эки губернаторуңуз уктап атат. Сиз жумуштан алыңыз ошолорду срочно и калганын тагдырын мына май ичи чечиңиз. Чечпесеңиз, биз конституцияда укугубуз менен биз сизге чечип беребиз. Чечебиз, чечебиз. Биз Мен аны көрдүм. сизди чечиңиз деп биз сизге тапшырма берип атабыз, сиз аны аткарбай атасыз да. Губерниясы жок губернаторлоруңуздун сизге эмне кереги бар? Айыл өкмөттүн үстүнө бирөөсүн жүктөгөнүңүз жетет акимдердин. Губернаторлор да минип алышкан. Эчтеке чечпеген губернаторлоруңуздун эмне кереги бар? Жыйындарда уктаган. Мына результаты. Ушундан деле жыйынтык чыга алсаңыз болот да. Чечем мына эртеге деп эле, кечээ дагы мына эртеңки жыйынтык менен келем дедиңиз эле, бүгүн дагы Алтынбек Турдубаевич, ойлонойлу деп атасыз. Алтынбек Турдубаевич, жанагы комиссияда кирген адамдардын кээ бирлеринин ойлорун айтып берейинби? Кээ бирлери айтып атат, райондордун кереги жок, жанагыдай область калып, айыл өкмөттөрдүн баары тең ирлештириш керек депчи. Анда өзүңүз ойлосоңуз, анда 40 райондун ордуна бир 20 20 болобу, 15 болобу, ушундай болуп буягын да карашыбыз керек. А кээ бири айтып атат, областтарды жойгула, райондор калсын деп атат. Ушунун баарын эми таразалап, экономикалык жагын, элдин социалдык абалына кандай таасирин тийгизет, ушулардын баарын ойлонуп чечели. Бир жылдан бери ойлонуп атасыздар да эми. Буга чейин вице премьер болуп бир жыл ашык отурдуңуз, бүт бар. Бышып келатабыз эми. 10 секунд. 2 жыл, 3 жылда эми бышпаган качан бышасыңар эми? Кандай болду бул? Өлбөдүбү эми? Уят го.